Kutmandan ardaktuu telegörүүчүлөр, мына бизди алдыда азыр экинчи конокторубуз келип отурган учуру, баягы жаштарга алдына келечегине жол ачып, өзүнүн билимин берип, өзүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп келе жаткан эжекелерибиз менен агайларыбыз менен бүгүн тааныш өтөлү. Анда эмесе бүгүнкү конокторубуз менен тааныш өтөлү. Анара Серекова 93-чү кесиптик лицейдин директору, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер. Мирбек Ахматов, өндүрүштүк окуутуунун устаты, Кыргыз Республикасынын кесиптик билим берүүнүн мыктысы. Үмүт Өмүрова, өндүрүштүк окуутуунун устаты, Кыргыз Республикасынын кесиптик билим берүүнүн мыктысы. Саламатсыздарбы? Таңертең маанайыңыздар кандай? Маанайыбыз жакшы эле, сиздер таңертең чакырып, эртең мененге карабай келип калдык сиздерге конокко. Ооба, жакшы. Негизи эле башында ушул 93-чү кесиптик лицей тууралуу жалпы маалымат бере кетсеңиз, кандай багыттар бар, баягы балдар үчүн кандай шарттар түзүлгөн ошол тууралуу. Эми биздин Бишкек шаарындагы 93-чү кесиптик лицей союз учурунда Фрунзе шаарындагы электрондук эсептөө машиналарын чыгаруучу заводко кадрларды даярдоо үчүн ачылган. Анан союз тарагандан кийин биздин астыбызда завод жабылды. Эмне кандай багытка кетебиз деген бир чоң маселе турду. Ошол учурда биздин Кыргыз мамлекетинин биринчи президенти Акаев Кыргыз мамлекетине компьютерлерди алып келип, элдерди ошол компьютердө иштөөнү, ишканаларда компьютерди жайылтуу маселеси болуп калды. Анан биздин баягы мурунку базабыз радиоэлектроника боюнча болгондон кийин биз ошол компьютерди оңдоо, тейлөө ошол тармагына өтүп, биз ушул 90-чу жылдардан баштап ошол багытта келе жатабыз. Бүгүнкү күндө ушул лицейде азыркы заманбап кесиптерди даярдап жатабыз. Баягы рынокту изучать этип жыл сайын ушул жаңы кесиптерди киргизип, ал эми жаңы кесиптерди ачуудан биринчи кадрлар болуш керек, анан материальный база болуш керек. Ошол материальный база кадрларды топтоп даярдап алып, анан жыл сайын заманбап бир жакшы кесиптерди ачып жатабыз. Мисалы үчүн азыр айта кетсем, биздин лицейде компьютердик техниканы оңдоо, офистик техниканы оңдоо, тейлөөнүн устаты, үй тиричилик приборлорду оңдоо, тейлөө, ошол эле жөнөкөй эле үтүктөн баштап азыркы кир жуулуучу стиральный машиналарды оңдоонун устаттары жана ошондой эле компьютерник дизайн, графика, веб-сайттарды жасоо, быйыл болсо ушул окуу жылында биринчи выпуск болгон турат программисттерди жана ошондой эле поварларыбыз бар, Европа национальный европейский кухня деген ошол заманбап кесиптерди ачып, ошол жакшынакай ушул эмгек жаматыбыз менен ушул кыргыз мамлекетине жаш кадрларды, керектүү кадрларды даярдайлы деген эле ушул маселенин үстүндө эмгектенип жатабыз. Ооба, ошол сиздерди, ошол жаштарга билим берип, ошолорду баягы бир кесипти аркалап, ошолорго кызмат берип, иш берип жатканыңыздар бизди кубандырат. Негизи эле бул жактагы биздин агай эжекелерибизге токтоло кетсек, Мирбек агай, сиздин ошол кайсыл тармакта билим бересиз негизи эле? Мен өзү компьютерларды тейлөө боюнча, компьютерларды, ноутбуктарды, принтерлерди жана офистик жабдыктарды дебекпи, ошолорду тейлөө боюнча ремонт кылып, оңдоп, кандай кылып иштейт, кандай кылып ремонт кылабыз дегендерди окута турган кесиптен мен сабак берем да өзүм. Иштегенимде меники 12 жыл болду ушул жакта иштегенимде, ушул кесип боюнча да ушул 12 жыл болуп ошол менен иштеп келе жатабыз. Жакшы, сиз топтоло кетсеңиз үмүт эже. Биздин лицей Анара калкын айтып отургандай көп профилдүү болуп эсептелинет. Көп кесиптердин ээлерин чыгарып, окутуп, билим алганга биз өзүбүздүн аракетибизди жумшайбыз. Анын ичинен ашпозчу кесиби боюнча мен мугалиммин, ашпозчу кесибин окутабым. Анан ашпозчу кесиби улуттук жана европалык тамактардын түрлөрүн жана тамакты кандай даамдуу кылып, чеберчилик менен берүү,
tamaktan çıkışın, tamakta kozdu periyo kardarga, oşonun taraptan biz baldarga algaçkı mındayca etkanda alip edip koyom, koyunca sileri bu liseyden tamaktan az bu kasın ürünü sınırdı aytam. Andan arı uje ar türdü kafe restoranlardan, jana aşkanalardan özlörünün çevirçilik menen iştep geçet köyünçösü. Bizim baldar, bizim özüstün Kırgızstan'da ile iştep kalbastan çet jaktarga da çıkıp emgektenip kelişet. Anan okunu bütkönden keyin bütüp ketken okuçularıbız menen biz tığız baylanıştabız. Alardın emgek menen kamsız bolgonun biz analizdep turabız. Kanca okuçu bizde emgektenip atat, emin oşol aşbozçuluk kesibi menen emgektenip ketken analizdep turabız. Alar bizge konukko gelip turat liseybizge. Azırkı tapta bizim okuçular öndürüştük praktikaga çıkıp açat. Öndürüştük praktikadan şaarıbızdagı belgülü kafe ресторандарда практика өтүшөт. Мисалы айта кетсек, Асман рестораны, Белладжо ресторанында иштеп атышат. Андан тышкары чоң-чоң соода түйүндөрүндө алардын чоң-чоң соода түйүнүн ашканалары бар да, салаттардын түрлөрүн жасашат жана ар кандай таттуу азыктарды пиширишат. Ошолордо үйрөнүшүп, эмгектенип атышат. Мисалы Фрунзе, Глобус жана башка майда ашканаларда иштеп атышат. Ооба, деңиз эле баягы Кыргызстандын ашпозчулары сиздин колуңуз аркылуу өтүп турбайбы? Буюрса. Жакшы. Негизи ошол жакында эле сиздерде ачык эшиктер болуптур. Анан ошондо негизи кайсыл багыттар боюнча ошол иштер жүргүзүлдү, кайсыл багыттар боюнча тапшыруулар болду. Эми лицейдин максаты балдарды окутуп атып эле кайра эле ушул эмки жаңы окуу жылына кесипке үндөө. Биз жыл сайын өтөбүз, бизде уже традиционно болуп калды. Ачык эшиктер күнү ошол Бишкек шаарынын мектебинин окуучуларын жана ошондой эле Чүй областынын мектептерин чакырдык. Көргөзмө, балдардын өзлөрүнүн чыгармачылык иштери коюлат ал жерге. Мисалы үчүн азыр биз технический группаларды даярдаганда жогоруда айтып өттүм. Техника аябай өсүп атпайбы? Күндөн күнгө өсүп атат. Мына ошол өсүүдөн жаңылыктардан биз артта калбастан ошол үйрөнүп, мисалы үчүн өтө кызыктуу ошол ачык эшиктер күнүндө 3D принтер болду. 3D принтерди колдонуу, анан лазерный резка деп коёт. Дизайн боюнча Япониядан келген волонтёрубуз бар. Ошонун иштери коюлду. Ошол волонтёрдун жетекчилиги астында биздин окуучулардын иштери коюлду. Ошол ачык эшиктер күнүнүн жыйынтыгын чыгарганда ошол күнү бизге бир 500 жакын окуучулар келип кетти. Келип лицейдин базасы менен, лицейдеги мугалимдер менен таанышып, окуучулар менен таанышып, жакшы ойдо кетишти деп ойлойм мен. Сонун негизи эле ушул тууралуу да суроо бергим келип турат. Баягы азыркы учурда бүтүрүүчүлөр кайсыл жака тапшырам, эмне кылам, кайсыл багытта кетем деп ойлонуп турган учурда анан баягы сиздерден бир кеңеш болсун. Негизи эле баягы эмне үчүн баягы кесиптик лицейге тапшырыш керек? Ошонун маанилүүлүгү ошол тууралуу. Ошол жакшы суроо берип калдыңыз. Эмне дегенде биздин ошол кыргыздардын менталитетинде бар да, балабы болобу, кызы болобу жогорку окуу жайын бүтүп диплом алыш керек депчи. Бирок азыркы замандын талабы ошол ар бир жаш жаран, жаш кыз болобу, бала болобу өзүнүн колу менен жасаган бир нерсени үйрөнүп чыгып, бир кесиптин ээси болуш керек да. Себеби эмне дегенде бизди аяктаганда балдар биздин ошол кесип боюнча ишке кирет. Мисалы үчүн Үмүт Оморун азыр эле айтып кетпедиби? Бүгүнкү күндө Фрунзе сетине, торговый сетке ошол балдарды ишке алабыз деп биз 10 баланы ошол жерге орноштурдук. Иш менен камсыз болот. 75-80% ушу кесипчилик техникалык окууну бүткөн балдар ошол көбүнчө иш менен камсыз болот. Эмне дегенде ошол заманбап адистиктерге ээ болушат.
Misal üçün ayta geçsem, sözümüz kuru bolboş üçün bizde oşol bütürüçülör menen jakşı tığız baylanışta bolobuz. Oşol bütürüçülör gelip bizdin baldarga master klassты өткөрүшөт. Балдар менен баага аңгемелешишет. Misal üçün өткөн жума деле Москва шаарында биздин дизайнер группасын бүтүп кеткен Андрей Плаксин деген жигитибиз келип, балдарга ушунчалык жакшы өзүнүн кесиби, компьютердик дүйнөнүн, компьютердик технологиянын дүйнөсү кандай экенин айтып, ал эми биз даярдап аткан ошол чоң океандын эле бир кичинекей тамчысы экенин биздин балдар түшүндү да. Азыр ал жигитибиз болсо Москвадагы бир чоң строительный дизайнерский компанияда дизайнер болуп иштейт экен. Ошонун баардыгын көргөзүп бизге өзүнүн иштери, чыгарма иштери Вашингтондун музейинде, Туриндин музейинде турганын айтып бизди аябай таң калтырды. Ооба, сонун Мирбек ай, сизге суроо бергим келип турат. Негизи эле азыр замандын талабына жараша дагы бир жаңы багыттар ачылып атат, э? Анан сиздердин лицей негизи ошол жаңы багыттар боюнча кандай бир жаңы окуулар ашылып жатабы ошол боюнча? Эми биз жыл сайын мониторинг кылып келебиз да, мисалы кайсы багыттар боюнча жаңы, мисалы бир кесиптерге ээ болсок экен деп, мисалы. Мына быйыл эле 2022 жылы күзүндө биз жаңы кесип кылып программисттерди даярдап жатабыз да, мына быйыл биринчи жыл болду. Буга чейинки кесиптерибиз деле мисалы артта калган кесиптер эмес, буга чейинки кесиптерибиз деле бүт эле компьютер менен связанный да, ноутбуктар менен связанный, же болбосо ошол эле дизайн менен, бүт эле кыскасы азыркы сан эриптештирүү заманында ылайыкташкан кесиптер болуп эсептелет биздики. Ошон үчүн биз жыл сайын мониторинг кылып келебиз, кайсы кесип ардактуураак болот экен быйыл деп. Анан кайсынсы ардактуураак болсо ошого колдон келишинче аракет кылып башканга аракет кылабыз да. Негизи кайсыл багытта көбүнчө тапшырма? Биз көбүнчө жок, биздики мындай да, мерки мисалы өзүмдүкү технический группа болгондуктан өзүмдүкүн компьютерге ылайыкташтырып, биз көбүнчө ошол компьютер жагын алганга аракет кылабыз да, ошол жагын мындай өнүктүргөнгө аракет кылабыз. Ошон үчүн быйыл мисалы компьютер эмнеле тиги программисттерди аракет кылдык да ашканга. Быйыл эми көрөбүз да, кайсы кесиптер ардактуураак болот, ошолордон аракет кылабыз да. Өмүтөжа, сизге суроо бергим келип турат. Негизи эле ошол жанагы баягы ошол берген билимиңиз, кылган аракеттериңиз баягы үзүрүн көрсө аябай мугалимди аябай кубанат эмеспи? Анан ошол окуучуларыңыздын сиздин алдыңыздан билим алып кеткен тажрыйбаңыз менен бөлүшкөн окуучуларыңыздын баягы ийгиликтери менен бөлүшө кетсеңиз, кандай бир чоң ийгиликтерге жетишти ошол кесиптик лицей аркылуу? Рахмат. Эми биздин лицейде ашпозчу кесибин окуган окуучулар менен биргеликте устаттар, өндүрүштүк устаттар деп коебуз биз мугалимдер чогулап Бишкек шаарындагы жана андан тышкары болгон ар кандай түрдүү иш чараларга катышабыз, дайыма катышып келебиз. Мисалы деп баштан айтсак, баягы тонна беш бармак жасалган жылдары анда да аябай активдүү катышканбыз. Андан кийин көчмөндөр оюнунда мен өзүм барып катышып биринчи орунду ээлеп келген алтын медаль алып. Кут болсун. Рахмат. Андан кийин биздинки кийинки окуучуларыбыз, мына былтыр эле эки окуучубуз эл аралык фестивалга катышып Туркиядагы катышып байгелүү орундарга ээ болуп келишкен. Алтын медаль алышкан. Андан Ливанда болгон айкада катышып келишти. Деги эле ийгиликтер көп эле бизде болуп турат. Балдарыбыз катышып турат. Жакшы. Сонун Анара же. Негизи эле баягы эң башкы максаты, кесиптик лицейдин максаты баягы балдарды ошо билим берип аларга жумуш орду менен камсыз кылуу да. Анан негизи сиздерден бүткөн бүтүрүүчүлөр канча пайызы баягы жумуш менен камсыз болот? Бул жерде ар бир окуу жайынын ийгилигинин эң негизги азыркы заманда иш берүүчүлөр менен тыгыз байланышта иштөө. Иш берүүчүлөр менен келишим түзүү. Мына азыр практикага жөнөтүп атабыз. Ошо келишимдин негизинде жөнөтөбүз. Ошол иш берүүчүлөр менен тыгыз байланышта ошо учебный план программаларын түзөбүз. Анан ар бир ошол практикага кеткен бала өзүн практика учурунда өзүнүн билимин өркүндөтүп, билимин өзүн баягы актай алса, анан жумушка калат.
Мен өткөн жана айтып кеттим, 75% иш менен камсыз болот биздин бүтүрүүчүлөр. Ушуну менен ушул жерде да айткым келет. Лицейде көп жаңы метод обучениялар колдонулат. Мисалы үчүн модульный обучение деген бар. Биздин кесиптик техникалык системасында 60% практика, 30-40% теория. Көп жанагы жогорку окуу жайлардан биздин айырмабыз ушул. Биз балдарды келгенде эле жана модульный обучение, бир күнү теория, эртеси практика. Ар бир кесип боюнча жаңы современный лабораторияларыбыз, приборлорубуз бар. Азиатский банк развитиядан жабдылган, Евросоюздан жабдылган көп проекттер менен иштейбиз. Мисалы үчүн программисти аштык деп атабыз. Программисти биз фонд Сорос Карпо деген бар. Ошолордун жардамы менен биз ачабыз. Ар бир кесипке үйрөтүш үчүн сөзсүз азыркы современный база керек. Ошол базаларды азыркы замандын талабына ылайык бар. Эми анча-мынча жетишпегендиктер бар. Окуу куралдарынын баягы расходный материал деп коет. Ошолор кээде жетишпей калат. Көйгөйлүү нерселер көп эле, бирок биз аны карап турбай, ошол коллектив менен ошол маселелерди чечүүгө аракет кылабыз. Азыркы убакта ушул жогорку кеңеште каралып, ошол закон бекитилгени турат. Ар бир окуу жай өзүн өзү частично каржылап, өзлөрүнө бир доход табуу депчи. Ошол мыйзамды биз аябай күтүп атабыз. Эмне дегенде, биз ошол практикалы учурунда ошол холодильник болобу, же кир жуугуч машина болобу, же компьютер болобу, оңдоп, тейлеп, же компьютерный дизайн болобу. Мисалы үчүн, Бишкек шаарындагы жанагы рекламный баннерлер туруп атпайбы? Ошол баннерлердин материалдарын, сүрөттөрүн тартып аткан көбүнчө биздин выпускниктер. Мына ошондой көп иштер бар. Модульный обучение деген бар, и дуальный обучение деген бар. Шырылып коллективдин негизги максаты азыркы заманга ылайык жаңы окуу методдорун киргизүү, жаңы жаңыларды, жаңы технологияларды үйрөнүп өзлөрү анан балдарга үйрөтүү. Ооба. Негизи бир аябай жакшы нерсени мында камтып кеттиңиз. Баягы жогорку окуу жайды бүтүп алып, баягы жумуш таппай жүргөн бүтүрүүчүлөр дагы көп да, анан баягы кесип азыркы учурда кесиптик лицей дагы мындай актуалдуу да, анткени баягы бүтөсүң сиздер айткандай ошо 60% практика, ошол баягы ошол менен иш уланып, баягы жумуш ордуна кирип ошол жакта иштеп калып атат да. Анан негизи эле ошол жанагы сиздерди окуган окуучуларга, негизи балдарга кандай негизи шарттар түзүлгөн? Ошол тууралуу кененирээк токтоло кетсеңиз. Эми биринчиден ошол окуу боюнча кандай баягы сапаттуу кесип алып чыгыш үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Ар бир кесип үчүн лабораториялар бар, компьютердик класстар бар, интернет бар. Анан бизде дагы бир ушул кесиптик окуу жайлардын өзгөчөлүгүбүз кыска мөөнөттөгү дагы курсту окуп алса болот. Кыска мөөнөттөгү, мисалы үчүн бир кесипте окуп атып, кайра экинчи кесипте кыска мөөнөттөгү ошол эле убакыттын ичинде кыска мөөнөттөгү курсту окуп алуу шарттары бар. Эми бардык окуу жайларындагыдай эле көптөгөн шарттардын баары окуучуларга түзүлгөн. Анан ушул сөзүмдүн аягында бүтүп аткан мектептин бүтүрүүчүлөрүнө кайрылып кетер элем. Ушул баягы жогорку билим алуу дагы керек. Бирок ошол көптөгөн жана өнүккөн мамлекеттерде көбүнчө ушундай болуп атпайбы? Билимди акырын жөнөкөйүнөн баштап анан татаалдаштырат да. Мисалы үчүн мен Германияга иш сапары менен барганда, ал жерде Германияда ушундай закон бар экен. Кесиптик техникалык окуу жайын бүтмөйүн вузга дагы аякта көп алынбайт экен балдарчы. Ошон үчүн ар бир жаран өзүнүн колу менен бир нерсени жасаганды үйрөнүш керек экен да. Мен ушул ата энелерге, ошол бүтүрүүчүлөргө айтып чакырып кетет элем да, ушул кесиптик техникалык окуу жайларын бүтүп алса жаман болбойт. Эмне дегенде, республикадагы көптөгөн лицейлер, 70% лицейлердин азыр базасы, окуу базалары аябай жакшы. Ооба, жакшы. Ошол нерсе бизди аябай кубандырат. Баягы жумуш орду менен камсыздап, ошол биздин жаштарга келечегине жол ачып берип жатканыңыздарды биз сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 93-кесиптик лицейден
93-cü kesiptik liseydin açık eşikler gününe karata atayın dayardalgan video sujetke koyu ololu. Andan son efir özü dolayız. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто дагы бир тааныштырып өтөйүн. 93-күнчү кесиптик лицейдин бизде кызматкерлери, мугалимдери. Негизи эле эфирибиздеги убактыбыздагы келип жетти. Анан ар бириңиздерге токтолуп, ошо кыргыз элине азыркы бүтүп жаткан бүтүрүүчүлөргө өзүңүздөрдүн да каалоо тилектериңиздерди, багыттарыңыздарды айта кетсеңиздер. Misal üçün men ayta ketsem, biz jantan beri aytıp atabız, bazabız bar, okutup atabız dep. Oşol okuunun jıyıntığı bul bitirüü egzamini bolup kalat. Oşol bitirüü egzaminderin bizdin liseydin mugalimderi kabul albayt. Liseydin oşol iş berüüçülör gelip egzaminde kabul alıp, oşolor bağlap, oşol iş berüüçülör özlörünü jumuşka alıp ketişet baldardı. Дагы бир ирет эле кыргыз элиме тынчтык каалайм, жаштар окусун, баягы технический кесиптерге кызыксын, ата-энелер ушул кесиптик лицейлерге балдарын жиберсе болот. Мирбек агай, сизге. Эмне сөзүбүздүн аягыбызда ушул быйылкы бүтүрүп жаткан окуучуларга мен өзүмдүн кесибим болгон технический группаларга чакырат элем, мисалы ошол эле компьютерлерді телуге же болбосо дизайнерлерге же бытовая техника, стиралкаларды, холодильниктерди оңдогон кесиптерге чакырат элем. Себеби биздин окуу жайга чакырган себеби кыска мөөнөттүн ичинде бир кесипке ээ болуп жумуш таап кете турган бир чоң мүмкүнчүлүк бар да. Ошон үчүн ошол кесиптерге чакырат элем. Үмүт ажа, сизге сөз кезеги. Мен дагы өзүбүздүн ашпозчулук кесипке жаңы бүтүп аткан бүтүрүүчүлөрдү мектептин турмушу бүтүп, турмуштун мектеби башталат алар үчүн. Анан туура кесипти тандап, туура багытты тандап, ата-энелер менен туура чечимге келишип, анан ушул ашпозчулук кесиби бул таттуу кесиптердин бири, даамдуу кесиптердин бири. Бул кесипке таштырсаңар силер эч качан ачка болбойсуңар дегендей жумуш табылат. Ошо кесипке чакырып кетет элем ашпозчулукка. Чоң рахмат, негизи эле ишиңиздерге ийгилик. Ошо жаштардын келечегине жол ачып, ар дайым өзүңүздөрдүн билимиңиздерди берип, тажрыйбаңыздар менен бөлүшүп келе жаткандарга чоң рахмат. Бүгүнкү конокторду кайра жалпы бир ирет тааныштырып өтөйүн. Бүгүн бизде конокто Анара Серекова, 93-чү кесиптик лицейдин директору, Мирбек Ахматов, өндүрүштүк окуутунун устаты, Үмүт Өмүрова, өндүрүштүк окуутунун устаты. Бүгүн бизде конокто болду. Сиздерге чоң рахмат. Келип келгендерге чоң рахмат. Сиздерге чыгармачылык, кесиптик жумушуңуздарда ийгиликтер каалайбыз.